Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, jana men patpişiklerim. Bardıngırga çoğun salam, Koreyadan. Şu, mağı sorularınlar abdan köp bolup ketti. Şu sorularga kajdıyga komentari qatar jawap berip, nemetpey, mağı video qatar jawap berip koyun dedim, bardıngırga opşile. Себеби кайра-кайра бирден суроо кайталанып атат. Ошону жооп берип коюнчу. Биринчи сурооңор, эң ысык сурооңор, каналыңарга эмне болду? Канал удаляться этип башка каналга көчүп деп. Ооба, канал ошондой болдук, бир аз ызычуу болдук бул жерде. Себеби башка бирөө менин видеолорумду Кореяга кетсе болот, биринчи деген экинчи, үчүнчү видеолорду башка бирөө качать этип алыптыр дагы, анан өзүнө права коюп коюптур. Ошо менен меники недоступен болуп калды. Сен авторский правону нарушать этип жатасың деп мага заблокировать этилди. Бул бир. Анан башка сайттан ба, Яндекстенби, ушундай бир жерден бирөө качать этиптир. Ошентип недоступен болуп калдым, анан мен түшүнгөн жокмун, эмне болуп авторский права нарушать этим, бул биздин мен вроде менин видеолорум эле го деп. Анан ошо дос бала Дубайда иштейт, ошо дос балага чоң рахмат. Ошого телефон чалып, экөөбүз байланышып, анан кээ бир видеолорумду ошого салып, каналыңга салып койчу срочно, меники ушундай ызычуу болуп атам, эмне болуп атам деп жылып, көчөнү ремонт кылдык. Ошо бир аз кечирип койгула, баягы тиги каналга өткүлө, бул каналга өткүлө дегендерме. Кайра эле бул каналдамын мен, азыр настройка кылып баягы авторский права койгонду үйрөнүп алдым. Буга чейин билчү эмесмин, эми мен журналист эмесмин. Ошо анан ошо буюрса, ошентип эми бул эле каналда болобуз, буюрса бул каналда болом, бул каналдан эле айтып берип турам. Тиги дос балам каналына чоң рахмат, анча мынча видеолор дошага коюлду, чоң рахмат. Аяктан бияка алабыз иншалла, чоң рахматын, ыраазычылыгымды билдирем. Так, бул биринчи сурооңорго жооп бердим. Экинчи сурооңор, жайдан бери көпкө күтүп калдык видеолорду дейт. Ооба, туура айтасыңар, жайдан бери өтө көпкө күтүп калдыңар видеолорду. Себеби жумуштан такыр болбошойт, эртең менен жумушка кетем, кайра кечинде келем, баягы тамак ичип жатмай, кайра эртең менен таң атпай турмай, саат 6:00 турам. Ушундай бир неме болуп атат, баягы видео чыгарып мындай силерге бирдеге айтып берип турганга мындай убактым жетпей атат, ошого чоң кечирим сурайм. Азыр чыгарып бергенге деле аракет кылам, буюрса. Көп жумуштарды иштедим, ар кандай жумуштарды иштедим. Баягы биринчи бир видеомду айтып кеттим го, бир кандай болуп телефонду сындырып алып, ортодон информациялар көп жоголду деп. Ошо айтып бере турган информацияларым көп жоголуп калган, действительно ортодон ошондой проблема болду. Андан кийин ошо жумуш, кечке жумуш, үй жумуш, үй болуп жүрдүм. Ошон үчүн көп видеолор чыкпай калды, ошого кечирим сураймын. Эми буюрса чыгарып айтып коюп турам. Так, кийинки сурооңор, жалганга жолуктум деген видеоңор эмнеге өчүрдүңөр дейт. Жалганга жолуктум деген видеону кайра восстановить этем. Алда жанагы проблема болуп, авторский права нарушение болуп, бирөө алып коюптур, аны кайра восстановить этем. Кудай буюрса бирдеке айтканды унутуп кеткен турбайм ба? Ошол видеолордо комментарийлер кеткен да. Бир экинчи видеомдо ошо эле бир сөгүнүп мындай балдар жазды эле да деген жазганда мен таң калып калдым эле. Бул эмнеге нааразы болуп атат, мен каянын ката кетип атам дегенде, баягы кыргыз тилинде эки сүйлөм сөгүнгөн сүйлөм, андан кийин дагы башка мындай окшош да, түшүнүксүз. Мен эми Бишкекте өскөн баламын, көп сөздөргө түшүнгөн жокмун. Анан баягы личностьна кирип ким экен деп карасам, эме аты кыргызча эле экен, бирок нравится деген музыкалардын баардыгы
башка улуттун музыкалары да, Таджикстан, Өзбекстан, башка улуттун музыкаларындай нравится дептир. Ошондон билип койдум баягы башка неме экен депчи. Анан еще биякта балдар айтышты баягы ошол сөгүнүп сагынып жазгандар дейт. Ошол жерде дейт Владивостокто немелер иштешет дейт да, бая адамдарды Кореяга жиберип ортодон акча алышып мындай балдар иштейт, ошол башка улуттун балдары иштейт дейт. Сен ошолордун куйругун басып койдуң дейт. Ошол себептен болду дедим да. Эми Кудай буюрса азыр үйрөнүп алдык, мындан кийин мондай болбойт. Так, стройка, 4-нчү сурооңор, стройка боюнча жумуштар деп, стройка деп көп суроо келип атат. Мен стройкада иштеп көрдүм. Стройкада көп 3-4 жыл бардым жумуштарына. Ар кандай жумуштарын көрдүм, ошон үчүн биякта иштегендер да бар. Стройка боюнча отдельный видео жасап, мен силерге көргөзүп беришим керек. Ошону көргөзүп айтып берип турам. Оор жактарын жана жеңил жактарын айтып берем, акчасы канча экенин. Ошондой эле айтып берем, мындай кичинекей сөз менен айтканга болбойт стройканы. Ошо тамагы кандай экенин баардыгын айтып берем. Сварщикмин, анан мен каменщикмин деп айтыткандарга да ошол видеодо жок биринчи. Бир аз күтө туруңуздар. Так, 5-нчи сурооңор. Мен баратам канча акча ала алайын дейт. Мен ушул канча акча ала алганды ушул кийинки видеолордо айтып берсем деп аткам, бирок азыр айтып берейин. Мен бул Кореяга келатканда 400 000 вон ала алгам жанына. 400 000 вон ушу $400 да. $400 ошо 400 000 вон мага мен келгенде таксиме, пока жумуш тапканыма чейин ушу 400 000 вон мага кенен кесир жеткен. Себеби жатаканама да төлөгөм, тамак ашым да жакшынакай тамак ичкем, жолума да кеткен, кийингем, жумуш кийимдерин алгам, рабочий кийимдерди. Ошо анан иштегенге чейин жетип, еще менден еще запас калып калган да, где-то 150 000 200 000 менде еще запас акча калып калган. Ошо 300 000 же 400 000 алып алсаңар, өзүңөргө запас менен жетеби дейм да. Запас менен жетет окшойт. Запас менен жүргөн жакшы негизи. Анан кийинки сурооңор, самолет менен кандай кирем дейт. Туура суроо бул. Себеби самолет менен киргенде мен өзүмдүн немем, опытым боюнча 2 жолу киргем. Эч кандай проблема болгон эмес. Ошол опытым менен бөлүшөм мен сиздер менен. Азыр эмес, бул кийинки видеодо айтып беришим керек. Бул отдельный суроо. Өтө көп биякта неме варианттар бар. Себеби бул жерде өтө көп адамдар самолет менен кире албай кайра кетипаткандар көп, депорт болуткандар көп. Казакстандык көп адамдар кайра депорт болуп атат. Бияктан угуп атам да мен, чогуу иштегендерден баягы биздин агабыз кайра кетип атат, менин братым кетти кайра, менин биздин кыргыздардан да айтат эми, биздин карындашым кайра учуруп атышат карындашымды. Эми кайра депорт болгондор көп болуп атат да, эми кайра назад айдагандарчы, киргизбей аткандар көп болуп атат Кореяга. Ошон үчүн отдельный видео кылып, бул серьезный сөз. Ошон үчүн аракет кылып, мен өзүмдүн опытымды сиз менен бөлүшөм, айтып берем. Ошону бир аз колдонсоңор жакшы эле болсо керек деп ойлойм да. Жумуштарда, кийинки сурооңор, жумуштарда айлык акысы менен айтып жаттың эле дейт. Ооба, айтып жаткам. Ал видеолор да ошентип өчүп кеткен жок, эми кээ бирөө бар менде, кээ бирөөсү өчүп кетти. Анан эгерде сиздерге дагы кызык болсо, баягы жумуш айлыгы менен жазып аттым эле, аракет кылыпчы. Эми өзүм сүйлөй албай көп жумуштан кайтыпмын, чарчап келип аткам. Эгер кызык болсо комментарий жазып коюпсуңуз,
мен ошондой видеолордон дагы чыгарып турганга аракет кылам. Ошо ал эми жумуштарды атайын чыгарып атам мен сиздерге неме деп. Себеби көп адамдар алданып келип атат. Мисалы үчүн Кыргызстандан келгендер, сен тияктан $400,000 аласың, зарплатаң момундай болот, момундай жумушту иштейсиң десе билбейт да ал. Мен ушундай жумушту иштейт экенмин, $4,000 алат турбаймынбы же $3,000 алат экенмин деп бияка келет дагы анан башка жумушка келет. Ошол эле жумушка, бирок ал акысы бөлөкчө болот да, же төмөн болот өтө, же жаткан жеринен башкача болуп калат, же вообще эле ал жумуш жок болуп калат. Ошон үчүн мен ошол жумуштарды чыгарып берип атам мен сиздерге. Баягы өзүңөр калькуляторду алып эсептеп, айына мунча акча чыгат экен деп мындай айлык өзүңөр чогултуп неметкенге чыгарып атам да, баягы алданбаш үчүнчү. Ошол эгерде ошондой алдагандар болсо видео кылып тасма кылгыла, тасмаларды мага жөнөткүлө менин почтама. Мен да могу ютубка салып коюп турам, себеби ал менен сиз да элге жардам берип жатасыңар. Сиздин аркаңыздан да далай көп кыргыздар алданып калышы мүмкүн. 400,000 берип эми аябай көп акча берип келгендер көп экен бул жергечи. Мен айтышпайм, мен 400,000 вон менен эле келдим, мен бул жерге $400 менен келдим. Жолума кеткен аз эле акча. Ошол бияктан өтө көп акча, Кореяга келебиз деп өтө көп акча берип келгендер бар экен. Ошолорду угуп бир аз таң калдым. Алданып калгандарынычы. Кээ бирөө алданып экен, кээ бирөө действительно жумушка киргизиптир. Просто мен ушу айлыгы менен айтып жаткан жумуштар ушундай да, айлыгы жанагы төмөнү бар, өйдөсү бар, тамак ашы бар, ушундай баарына ушуну айтып берип атам. Эми кийинки бир видеолорду айтып берем да, если кызык болсо ошо комментарий жазгыңыздар, мен чыгарып берип турам, макулбу? Комментарий жазып коюп турам, мен окуп жооп бергенде жооп берип, жооп бербей калгандарыма кечирип коюңуздар. Кээде колум бошобой калып атат, кээде уктап калып атам, жумуштан келгенде чарчап келип атам, баардыгына кечирим сурайм. Ошо Кореяда негизи катуу иштейбиз, жумуш өтө катуу биякта, ошону айтып кетейин. Эртең менен саат 6:00 туром, таң атпай жумушка барып, кайра кечинде саат 5:00 келем. 5:00 келгенде уже мындай кыймылдабай келем. Азыр заводдо иштеп жатам, ошон үчүн видеолорду көп чыгара албай атам. Заводдо видео съемка кылганга запрещено, камера менен бирөөнү тартканга болбойт, ошон үчүн чыгара албай атам. Өткөндө өзүң эмне жумуш кылып атасың дегенге суроо берип кетейин сразу. Ошол ошон үчүн аракет кылып мындай видео кылып мен сиздерге жооп берип турууга аракет кылып атам. 8-нчи сурооңор миграционный картаны толтуруш дейт. Миграционный картаны 2-нчи видеодо толтурганды көргөзгөм, бирок дагы эле түшүнүксүз болуп калган окшойт. Эми дагы көргөзөм, себеби мен азыр заказ кылдым, биякта Кореяга келаткандар ошол миграционный картама алып келип беришет, анан мен сиздерге видео тасма кылып түшүндүрүп баарын көргөзүп берем. Ошо отдельный видео кылып берем ошо миграционный карта боюнча. Кудай буюрса жакынкы видеодо болот, бир аз күтө туруңуздар, ошо апкелерим менен мен сизге видео кылып берем. Ошол суроолорду комментарийге жазып коюп турула, мен комментарийден эле жооп берип турам. Бул кийинки сурооңор $4,000, $5,000, $6,000 алып жатабыз деп видео чыгарып жатат орустар, ошолор чынбы дейт. Эми чынбы калыппы анысын билбейм чындыгын айтканда. Мен алар кандай жерде иштеди экен, мен андай видеолорду көргөн жокмун. Негизи видеолор көп, аябай реклама кылып аткандар көп, мындай акча таап атабыз дегендер көп, көп нерсеге ишенбегиле. Мен $6,000-$7,000 таптык, $5,000 таптык деген айткан немелерге жалган болуш керек менин оюмча. Себеби бул жерден андай анча акча тапкан адамдарды көп көрө элекмин.
Мен сизге жанагы жумуштарды жүрүтпөймүнбү? Деңиздин акчасын мынчадан берип атат күнүнө деп. Ошолорду просто суммарына кошкула, калькулятор алып алып. Ошо калькулятор алып алып, эсептеп көргүлө бир айга канчага чыгат экен. Анан ошо $4,000 чыкса анда жакшы. Бияқта кыргыздарым бар, жакшы иштейт болчу. Андай деле акча чыкпайт. Чыкпайт болуш керек, мен билбейм, алардын директору болуп бир жерде иштесе керек. Бияқ жерде мен чоң рабочийлик иштеп атам, ар кандай жумуштарды иштеп эле. Ошол. Ошо кийинки видеомдо мындай болсо айтып берип турам дагы кызыктуу нерселерди. Миграциондук карта жана башкаларды. Мейлим, жакшы турула. Ассаламу алейкум.